Мага тигүүчүлөр анан кийин курулуш тармагында иштеген ассоциация деп айтсамбы же группа деп десем ушу кайрылышты да. Биринчи маселе тигүү тармагына Өзбекстан аябай көп кирип атат. Экинчи маселе ушу курулуш тармагында иштеген, мисалы Жалал Абад, Ош, Баткенде усталар бир кирпичте 7 сом, 6 сом койгон болсо, тиги Өзбекстандан келип 2 сом, 3 сомдон коюп, ушун биздин курулушта иштеп аткан балдар ишсиз калып кетип атышат да. Мигрант болуп келип аткан болсо, анда баягы канча ставкасы за труд? 20 миңге. Ошо 10 миң, 20 миң сом төлөнбөй атат. Анан кийин алар эртең кирип кечкурун чыгып кетип атышат. Анда патент алып атабы, албай атабы, ошол маселе чыгып калды. Анан кийин сөздү ачык айтып калышты, ал жерде негизинен пограничник менен милициялар иш кылып атышат дейт. Биз бир жагынан жумуш орундарды жоготуп атабыз да, биздин жарандардын жумуш орундары. Экинчи жагынан биз салык жагынан дагы абдандай жоготуп атабыз да. Статистиканы карасак, 2014 жылы 17 миң кирген Өзбекстандан. 2016 55 миң, 2017 100 миң, 2018 271 миң. 271 миң жаран болсо, эгерде 1000 сомдон дагы төлөсө, уже 271 миллион сом. Это эгерде патент алса. А эгерде разрешение на работу болсо, анда 10 миң төлөсө, анда 2 миллиард 271 миллион сом болот. Же биз өзүбүздүн жумуш орундарын сактайбызбы, же салыкты төлөттүрөбүз бюджетке? Жергиликтүү жумуш орундарын сактоо үчүн чет элдик жарандар, кыргызстандыктар иштөөчү жумуштарга келбесин деп өзүнчө критерийлер киргизгенбиз. Азыр бир компаниянын ичинде 20% гана чет жактан келген чет элдик жарандар иштегенге мүмкүнчүлүгү бар. Ошол эле убакта биз разрешениянын баасын 2 миңден көтөрүп, эң жогорку баасы бул 20 миң компаниялар иштеген чет элдик жарандар үчүн, ал эми базарда иштеген жеке менчиктүү предприниматель болсо, алар 50 миңден төлөшөт. Ошол эле учурда түштүк региондо мыйзамсыз келип, бир күнгө, бир жумага, бир айга чейин келип иштеп аткан Өзбекстандын, Тажикстандын жарандарынын маселеси бар да. Биз ошол маселени анализ кылып чыгып туруп, мыйзам долбоорун иштеп чыкканбыз. Ошол себептен азыр биз ушу жумушчу орундарды эгер келип Өзбекстан жарандары иштесе, аларга штраф жазылгандан бөлөк эчтеке эч кандай 10 миң сомдо штраф, да? жок. 10 миң? Жаңы кирген мыйзамда ошол ичине 3 болуп калган. Бул кылмыш кодекси болуп, анан жаңы 2009 жылы кирген мыйзамдарда бир статьясы жоруктарда бузууда болуп калган. Бирок ошол жерде отношение иностранецтин өзүнө эч кандай чара каралган эмес. Булар жок, штраф жок, ошо тосуп алган, анан регистрация ошо менен иштерге гана штраф каралган да. Чет элдик жаран ишке каралган. Каралган эмес, да? Ошонун үстүнө иш жүрүп атат. А мыйзам долбоор даярбы? Даяр сунуштар бар. Эгерде ушу мыйзам долбоор биз даярдаса, жардам бересиңер биз, мындай, в смысле, по справкам, цифрам? Получается, если он выезжает в Кыргызстан, гражданин Узбекистана, да, если он здесь находится до 60 дней, по закону безвизовый период, да, значит, он должен получить патент. Должен получить патент на трудовую деятельность в течение до 60 дней. А если он находится уже больше 60 дней, получается уже трудовая деятельность, тогда он должен получить уже разрешение. Здесь же самый первый вопрос должен стоять о национальном рынке труда, о защите национального рынка труда. И потом прирост населения в год в Узбекистане 1 миллион человек, а трудовые ресурсы в год они выпускают 700 тысяч. И представьте, сколько они наших рабочих мест занимают. Сизде барбы маалымат чек ара боюнча? Бактыбек, бул маселе боюнча көптөн бери талкуу алып келип жатат. Бул өтө көйгөйлүү маселе да. Буну кантип чечет менен деле көзүм жетпей турат азыр. Себеби дегенде биздин 2004 жылкы келишимде Өзбекстан менен биздин деле граждандар, алардын деле граждандары 60 күнгө чейин эркин жүрсө болот да бул жердечи. Только регистрация кылып коюшат, бул башка визасы жок, эркин жүрө алат да. Азыркы күндөгү көйгөйлүү маселе ошол болуп жатат. Азыр 60 күн жүрүшөт, мисалы келип туруп иштешет. Сиз айткандай жана курулуш иштеринде, өнөр иштеринде, тигүү тармактарында иштешип туруп, 60 күндөн кийин кирип Өзбекстанга кайра эле чыгып, бир жарым сааттын ичинде кирип чыгат дагы, кайра дагы 60 күн жүрө берет да. То есть паспорттон да штамптарды коюп алып, кирди чыкты кылып туруп, дагы 60 күн жүрө берет да. Ошондой. Эң
Булардын саны көбөйүп жатат. Азыр уже март айында уже башталат. Регистрация кылбаса, миграция боюнча и нарушение регистрации эки статья. Бирөө жорук менен, бирөө түзүү менен тозуп алган. Ошо үй иштеп ошого гана кылып алат да. А өзүнөн эч кандай чара көрө албайт. Депортация да кыла албайт, выдворение, то есть депортация, выдворение каралган эмес. Давайте создадим рабочую группу, вот, комплекс. Давайте вот ваш закон не будем мы входить, который сейчас. Правонарушение боюнча, анан кийин проступок боюнча мыйзамдарга, анан кийин комбинат боюнча. Вы тоже, да? Вот давайте вот какие-то свои специалистов дайте. Вы не обязательно, чтобы вы приходили сюда. Каждый орган одного специалиста дайте, чтобы мы комплексно подошли. Первое — это защита наших своих национальных, да, трудовых ресурсов, да. Второе, ладно, если они даже заходят утром и вечером, но пускай они как платят определенную сумму, да, чтобы местный, значит, бюджет пополнялся за счет этого.